Бири бирине мамиле кылганды үйрөнүш керек эркек менен аял. Эгер мамиле деген нерсе болбосо эки аялдын ортосунда, анда ошол үй бүлө бузулуп кетет. Уламалар бекер айткан эмес: адам баласы бул дүйнөдөн ачкачылыктан, анан кедейчиликтен, оорудан өлбөйт. Адамдар, эркек менен аял бири бирине мамиленин жоктугунан өлөт деген. Ошо мамиле кургула, кезибизде бири бириңерди сүйүнткүлө, подарка берип койгула, майрам болбосо күнгө бир күн берип койгула, чогуу басып койгула, чогуу тамак ичип койгула. Балдарды кээ бирде ата энеге эле таштап деле болсо, арыраак барып чай ичип келип койгула, кол кармашып басып койгула. Мунун кичинекей кичинекей эле бир нерсе, бирок ал үй бүлөнү түбөлүктүү кармай турган нерсе.